Akırkı bir sutka içinde Respublikada 227 adamdan koronavirus infeksiyası tavıldı. Virus tavılgandardın 141'i Bişkek'ten, dağı 64'ü Çiyoblasından, kalgan aymaktarda da birin ekin uçurlar katılgan. Alemi COVID-19'dan kaza olgandardın 4'ü Bişkek'ten, dağı biri olsa Çiyoblasının turgunu olgan. Dargerlerden aytımında Bişkek menen Çiyoblasında epit kırdal dağı da olsa kurç boydon kaloda. Anı olsa, mına özüngüzdör görüp turgandai, PCR test tapşırganы келип, кезекте турган жарандардын көптүгүнөн байкоого болот. PCR test тапшыруу үчүн бул жерде кезекте тургандардын басымдуусу үй-бүлөлүк шартка байланыштуу чет өлкөгө кетип жаткандар, арасында коронавируска чалдыккандар менен байланышта болгондорду дагы кезиктирүүгө мүмкүн. Кырдаалдын курчуп жатышынан улам Бишкектеги ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык департаментинин лабораториясына кайрылгандар күн сайын көбөйүүдө. Бул жактагы кызматкерлер бир күндө 500'den кем эмес адамдан тез алып жатышыптыр. Ал эми республика боюнча алып караганда 5000'den ашат. Чет өлкөгө кетүүгө камынгандардын арасында арасында COVID-19 жуктуруп алгандарды да бар. Анализдап эткендердин арасындагындын оң терси менен чыккандар бар. Мисалы, январдан баштап 8000'den көп адам сыртка чыкса, ошолордун 86'сынан оң болуп чыкты да. А жана келип аткандардын арасынан болсо бир 46 адамдан чыкты. Бул бирин экин болсо дагы биз убагында аларды таап чыгып, анан лечение кылып, анан көзөмөлгө алып атабыз 14 күн ичинде. Анализ 5 лабораторияда кабыланып жатат. Анын 2 мамлекеттик, калган 3 жеке менчик. Бишкек менен Оштогу мамлекеттик борбордо баалары арзан болгондуктан, бир жагынан атайын тиркемеге кошулгандыктан көпчүлүгү ушул мекемеге кайрылышууда. Кезекте тургандарда ортодогу аралыкты сактабай бет капсыз. Бүгүн шейки мамлекеттик лаборатория иш алып баратабыз. Анан мурунку жумада биздин саламат сактоо министрлигинде жеке менчик 3 лабораторияны да чакырып, ал жерден сөз болду. Жана ошол алар тесттөө режимде. Азыр бүгүнкү күндө бул предложение аякта отработка болуп атат. Бул потому что муну да окутуш керек. Эмнеге дегенде ошол жерде талаптар бар да, ошо баары туура толтуруш керек, ал программага кошулуш үчүн дагы өзүнүн окууларын бир техникалык жабдуулар керек. Ошол менен жеке менчик лаборатория үчөө да даярданып атат да. PCR тесттин жыйынтыгы менен мекендештер Россия, Казакстан, Өзбекстан, Түркия жана Кытай мамлекеттерине учуп кетишүүдө. Аталган өлкөлөрдүн ичинен Түркияда эпид кырдаал курч болуп жаткандыгына байланыштуу Россия менен Кытай Түркия менен болгон авиакаттамдарын токтотту. Ал эми Кыргызстан Түркия менен болгон авиакаттамдарын өзгөртүүнү пландаган жок. Ордо калада эпид кырдаал курчуп жаткандыгынан улам республикалык жоошту ооруканасына кайрылгандар көбөйдү. Бир ай мурда 20-30'тун тегерегинде бейтап кайрылып жаткан болсо, азыр 50'ге чейин жетип жатат. Учурда ооруканада 343 жаран дарыланууда. Алардын 14'ү жаш балдар, дагы 20'сы жандандыруу бөлүмүндө. Оор абалдагылар илдеттин алгачкы белгилери байкалганда дарыгерлерге кайрылышпастан үй шартында дарыланышкан. Өз алдынча дарылануу натыйжасын бербей, абалы оорлошуп кеткенде гана бейтапканаларга келишүүдө. Абдан чоң түйшүк түшүп атат. Себеби дегенде аларды өтө оор акыбалда келгендерди дарылоодагы аларга кеткен каражат дагы чоң да. И анан өзүңүздөр көрүп атасыз, жакын акыркы күндөрү мына жоготуулар дагы өсүп баратат. Өзүңүздөргө кайдыгерлик мамиле кылбасаңыздар дейм да. Себеби дегенде мисалы үчүн биз баягы кичине тынчып алгандан кийин биздин элдин арасында ушундай кайдыгерлик мамилелер көбөйө баштады. Эгерде кереги жок болсо мындай эл чогулган жерлерге барганды токтотуп эле ошону менен бирге эле мына биз айтып атабыз бул бет кап кийүү маселеси боюнча аралыкты сактоо боюнча. Кызыл аймакка кирген калага чектөө киргизүү маселеси Бишкек мэриясынын эпид кырдаалды көзөмөлдөгөн туруктуу комиссиясынын жыйынында жакынкы күндөрү каралары белгилүү болду. Ооругандардын саны көбөйүп жаткандыгына байланыштуу Бишкек шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөл башкармалыгы мэрияга тоо жаштарга чектөө киргизүү сунушун жөнөткөн. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда коронавирус катталган бир жыл ичинде ооруга чалдыккандар 90599 адамга жетти. Ал эми каза болгондордун саны 1500'den aştı. Beyrasmi malumatlarda kaza olgondor menen jukturuup algandardın körsötkücü mından 2 esе көп экени айтылып жүрөт. Дүйшөн Шаршембеков, Турган Ниязов, НТС.